аял башкарган ишканада тартип көбүрөөк, ошо талапты катуураак коет экен. Анан баягы айтылган маселенин чечишин абдан көзөмөл кылат экен да. Ал эми бирок аял башкарган жерде кичине аялдын өзүндө оорчулук болот экен. Анткени деген баягы башка уюмдар менен сүйлөшүп алууда же болбосо дагы ушундай учурларда ага тоскоолдук, ой аял менен партнер болгубуз келбейт же дагы ушул сыяктуу же экономикалык финансы маселеси жагынан мунун күчү аз деген мындай эмелер болот, баалоолор болот экен да. Ал эми эркекте болсо мындай мүмкүнчүлүктөр көп болот экен. Анан эркектер көбүрөөк мындай жанагы риск тобокелчиликке барышат экен. Анан алар маселени мындай аялдан дагы көбүрөөк биз детально иштесек, алар болсо көбүрөөк массивдүү чечип алганга аракет кылышат экен да.